Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, амансыздарбы? Биз сиздерге бул сатылып аткан ат тууралуу маалымат бере кетели. Бул ат төрт асый ат экен. Породасы болсо Германиядан кунанында алып келинген экен. А улагына, үйүрүнө болсо кепилдик беребиз деп жатышат. Баасыны 8000 АКШ долларын сурашып атыптыр. Мына кеткенин караңыздар, учат экен. Улагына, үйүргө коюуга кепилдигин беришет. Бою болсо 1,70 сантиметр. Дарегини сиздерге айта кетсек, Ош шаары, Жапалак айыл өкмөтү, Кеңеш айылында. Кызыккандар болсо чалып байланышсаңыздар болот. Телефон номерин жазып көрсөтүп койдук. Баасын эскерте кетебиз: 8000 доллар. Бул видео бизге WhatsApp аркылуу жиберишти. Атты көрүңүздөр. Кенен маалыматты ээсинин өзүнөн алсаңыздар болот. Мына атты көрүп атасыздар өзүңүздөр. Чоң ат экен. Кашка, тору кашка, артыңкы эки туягы ак.